Португалиян мурдагы премьер-министри Антонио Гутерреш буунун баш катчысы болмой болду. Мындай чечим Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинде болгон шайлоодон кийин кабыл алынды. Ал Түштүк Кореялык Пан Ги Мундун ордун басат. Ал жогорку кызматта 5 жылдык эки мөөнөт буунун баш катчысы болуп турду. Гутерреш буунун коопсуздук кеңешине ыраазычылык билдирип, учурда дүйнө коомчулугу кез келип турган чакырыктарга каршы турарын убадалады. Мен дүйнөнүн азыркы кыйынчылыктарын кылдаттык менен чечкенге аракет кылып, калктын эң аяр катпарына зарыл болгон жардамдарды бергенге аракеттенем. Бул чыр-чатак террорчулук курмандыктары, укугу тебеленгендер. Ошол эле учурда Гутерреш буунун баш катчылыгынан кетип жаткан Пан Ги Мундун жасаган жумуштарын мактады. Гутерреш 1995-жылдан 2012-ге чейин Португалиянын премьер-министри болуп турган. 2005-жылдан 2015-жылга чейин буунун качкындар боюнча жогорку комиссары болуп эмгектенген. Анын талапкерлигин буунун коопсуздук кеңеши бейшемби күнү жабык эшик артында болгон талкуудан соң бекитти. Ага Бириккен Улуттар Уюмунун иши тааныш, ал уюмдун кызматтарында иштеген. Буунун жогорку комиссары болуп турганда дүйнө жүзүн кыдырып биз иштеп жаткан олуттуу маселелерди көрдү. Албетте жогорку даражадагы саясатчы, ал ар бир адам менен баарлашып, аларды уга билип, ачык жана боорукер адам. Бул мыкты тандоо болду. Пан Ги Мундун мөөнөтү 31 декабрда аяктайт. Андан кийин Антонио Гутерреш кызматына киришет. Нургүл Жумабекова, Жылдыз Кенжеева, Коомдук 1 канал.